Президенттікке атсалышуыны қалағандардың ішінен 7 талапкер расми қаттодын өтті. Дағы 11 адамның қолтопто барақтары Борбордық шайлу комиссиясы тарауынан текшеріліп жатады. Анын жиынтықтары Бышыканың жақын қотырымдарында белгілі олып. Президенттік шайлу алдындағы үйгітіштері 10 сентябрда башталады. Андықтан 5 күн ішінде талапкерлердің толық тізмесі жарияланышы керек. Алғаш өлкө башчы болуға талапкерлігін көрсеткендердің саны 59-ға жеткен. Азыр алардың саны 18-ге түшті. 9-у өз қалаусы менен жарыштан баш тартса, 26 талапкерді қаттауы чечимин Боршайком қабыл алған. Эми азыр бізде ушул үгүтүштөрүн контролдоо боюнча жумушчутоп түзүлгөн, алар карап атат бардык келген түшкөн арыздарды өздөрү дагы мониторинг кылып атат. Ар бир маселе боюнча биринчи жумушчутоп нарушение кылган талапкер болобу, массалык маалымат каражат болобу, ошолор чакырып карат, андан кийин ал жыйынга чыгарып туруп, анан жыйындан чечим кабылданат. Эгер бир нече жолу, мисалы, талапкер жактан бир нече жолу үгүт иштеринде кандайдыр бир бузуулар болсо, ал каттоодон чыгарылат. Өлкөдөгү чоң саясий өнөктүктүн жүрүшүнө көз карандысыз байкоочулар өз баасын берет. Буга жарандык платформа коомдук уюмунун 15 узак мөөнөттү жана 500 кыска мөөнөттү байкоочулары да тартылган. Узак мөөнөткө деп бекитилгендердин иши 15 августта башталып 20 октябрга чейин созулат. Алар шайлоого көрүлгөн даярдыктарга, добуш берүүгө жана саясий өнөктүктөн кийинки мезгилге байкоо жүргүзүшөт. Кыска мөөнөткө алынгандар добуш берүү күнү ишке киришип 500 участоктук шайлоо комиссияларын байкоого алышат. Мониторинг Кыргызстандын 12 шаарында жүргүзүлөт. Жарандык платформа коомдук уюмунун жетекчиси Айнура Усупбекованын айтымында административдик ресурсту колдонуу жана шайлоочулардын добушун сатып алуу боюнча аракеттерге кылдат көңүл бурулат. Талапкерлердин тарабынан аныктоо жүргүзүлүш керек. Мисалы үчүн биз байкоочулар болсо ошол фактыларды далилдеп баалап, анан кийин шайлоо комиссияга өзүбүздүн мындай арызыбызды жазса болот. А бирок ошол эле убакта талапкерлер, мисалы үчүн алар жөн эле мындай сөз оз экиле айтып коюп атышат да, мындай ошо же бир мэр, же бир шаардын мэри, же айыл өкмөттүн башчысы ушундай бизге басым жасап атат. Болду, ошон менен калып калышат. А бирок ошол эле убактан талапкер тарабынан сөзсүз арыз түшүш керек. Мындан тышкары Кыргызстандагы президенттик шайлоонун жүрүшүнө эл аралык байкоочулар дагы көз салышат. Бүгүнкү күнгө карата Борбордук шайлоо комиссиясынан 115 эл аралык байкоочу аккредитациядан өткөн. Алар КМШнын жана ЭКУКунун өкүлдөрү. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.